Элдор Далиев Исфана орто мектебинде 7 жылдан бери окуучуларга адам жана коом тарых предметтеринен сабак берип келет. Ал улуттуу өзбек экендигине карабастан кыргыз, орус, англис тилдеринде эркин сүйлөйт. Кыргызстанда жашаган ар бир улут бул Кыргызстандын жараны. Мамлекетибиздин өнүгүүсүнө ар бир жарандын өз салымы болуусу абзел. Мен дагы Кыргызстанга кичине болсо дагы салым кошууга аракет жасаймын. Мен Кыргызстандын жараны экендигиме сыймыктанам. Анын билим берүүгө болгон усулу өзгөчө. Заманбап технологиялардын жардамы менен ар бир сабагын кошумча жаңы ыкмалар менен өткөнгө аракет кылат. Сабактардан сырткары кошумча иримдерди дагы өтүп турат. Ар кандай семинарларды дагы өтүп турат. Биз сабактарда негизинен кыргыз тили, орус тилини өткөндү жакшы көрөбүз. Башка сабактардан айырмаланып, ар бир сабактын акырында алган билимибизди дагы кайра өркүндөтүп, агайга түшүнбөгөн нерселерибизди берип кайрылабыз. Кыргыз жараны катары мектептен тышкары ар кандай долбоорлор менен иш алып барып келет. Атай кетсек 100'ге жакын атайын видео сабактарды Заманбап мугалим онлайн курсунда 1000'ден ашык мугалим окуп, тажрыйбасын жогорулатты. Мындан сырткары ал YouTube аркылуу иштөө, социалдык тармактар аркылуу ишкердикти өнүктүрүү тууралуу да видео сабактарды жасап келет. Элдор өзбек улутундагы жигит болгонуна карабай, кыргыз жараны экенин өз эмгеги, иши менен далилдеген патриот жигит. Мектептен сырткары жана ар кандай ишмердүүлүктөрдү, долбоорлорду кыргыз тилинде жүргүзөт. Мектептеги жана коомдук иштердеги жараткан ийгиликтери кыргыз коомчулугуна таасир калтырат. Кыргызстандын атын чыгарып, бир канча башка мамлекеттерде болуп, өзүнүн кыргыз жараны атоолуу экендиги менен сыймыктанып келет. Кыргыз жараны этникалык, диний, социалдык жана аймактык таандыгына карабастан, Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык укуктарга жана милдеттерге ээ. Динара Курбанбекова, Бакыт Саитов, Алтын Бешик жаңылыктары. Тандоону өзүнө максат кылып койду. Атабек кандай кесип?